Любой narsani bolasi shirin bo'ladi, bilasanmi? Eşeğini bolasini ko'rgan musun? O'tib yeb qo'ygan keladi. Ko'zlari bunaqa ko'z buncha shunday shirin bo'ladi. Katta bo'lganiga eshek bo'ladi. Kelib larga gapiradi. Odam qo'ygan. Премьер-министр это не делает, министр это не делает. Иди сам делай, сам, потому что президент один человек. Понимаешь, президенттің başı жалғыз. Жалдан бер президентке. Ешқақы тазала етау, киім болатау, тазала өзің. Мен чуғап унитазды тазала атам, қорамды тазала атам, өзің жина атам барым тең, потому что президент один. Нельзя 6 миллион человек на президента сесть. Өзіңдің жан-жағыңды тазала. Bir taksiст тұрып алып тұр, мынтып. Семчке чағып атады, өзі семчке чағып, гир қылып қойды барымды. Анан кейін Атамбаевты сөйіп отады. Ең дұрайын Атамбаев ешқақы тазалабайды деп қойды. А өзі пока семечки щелкал, у него здесь грязно стало. Понимаете, нельзя жить безответственно. Иди, сам будь ответственный, сам ты өзіңдің жан-жағыңды тазала. Көпіріңді сал, мектебіңді сал, жолыңды сал, президентке жардамдаш, потому что президент бұл біздің командир. Biz bir komandamız. Bir komandada biri aksavatsa, biri жалқау atsa, komanda полностью. Ар бир эле кыргыз баласы мындай сөздөрдү уккан. Эгерде балабыз жыгылып кетсе, көзүңдү карабайсың деп башың жигир. Көзүңдү карабаспайсыңбы? Дейбиз. Ал эми балдарыбыз такыр ыйлап токтобой жатса, үнүң өч, жагыңды жап, нейимди жедиң го, тынч болду дейбиз. Үйгө конок келип, урсатсыз столдун үстүнө кол салса айтабыз. Өлүп баратасыңбы? Эл кетсин, барчы бөлмөгө. Ал эми такыр укпай жатса, кулагын кесем азыр. Чакырайынчы деп айкен дейбиз. Тамакты же башка нерсени төгүп алса, өзүң жырыкпын. Көзүң карабайсыңбы я? Нормально жебейсиңби? Дейбиз. Ал эми болсо үлгүлүү боло албай жатса, тигин баласын карачы. Зыңкыйып гана жашынакай жүрөт да. Сен жүрөсүң шалпайып бияқта. Деп ушабыз. Ойноп кетсе, шыйраңды сындырам. Кайда жүрөсүң я? Дейбиз. Ал эми бир жака кетсе, убакыт саатын кечиксе, азыр атаң айтып туруп, сен атаңа чалайынчы. Ал эми бир тентек кылып бирдекелер бүлдүргөн болсо, бөөгө эле атат. Асти доктор чакырып укол салдырайынчы сага. Болбой калды. Жатайыр кыргызым. Турганда эмне? Кайрыле жатабыз да жатайыр кыргызым. Карыз төлөгөндө эмне? Кайрыле карызданабыз да жата бердим. Тамак ичкенде кайрыле ач болосуң. Үй жыйнаганда эмне? Кайрыле үй чачынат. Жумушка барбай эле кой, жата бер. Кайрыле үйгө келесиң да жата бер. Жата кой. Онун десе, берке малтынын жата бергине.